Бир шаарда бир ууру бар экен. Көмгөн өлүктүн кепени барып түнү менен уурдап алат экен да. Мүрзөнү көргөнсүңөр, лахаттын оозунан кирпич тизет. Кирпичке жетип мындай тынчтаса, ошол кабырдын ичинде, лахаттын ичинде эки адам сүйлөп атат. Баягы кирпичтин тешигинен ачып, бир кирпичти алып, секин тешиктен карады. Мен кабырда ушундай нерсе көрдүм. Казынын алдыга эки адам бирдей келип, бир даба менен келсе, илгери азыркы сотко баргандай соттошуп келеттилер казынын алдыга. Ошондо экөөнү тең отургузуп маңдайга, экөөнү бирдей карасын. Бирини көбүрөөк карап, бириги мындай кылып, бириги карап күлбөсүн. Бириги көбүрөөк сүйлөбөсүн, экөөгө бирдей сүйлөсүн. Мунун бир өткөн окуя хикаясы бар, устаз айтканды. Бир шаарда бир ууру бар экен. Кепен уурдайт экен. Көмгөн өлүктүн кепени барып түнү менен уурдап алат экен да. Анан казы муну кабары бар экен. Казы бир күнү уурун чакырыптыр. Кел дептир. Сен дептир, баары бир уурдайсың. Сен мени казыбы, башка уурдайсың сен. Сага мен тиригимде ошол кепендин пулун берип коеюн, менин кепенимди уурдаба дептир. 9 кепендин пулун бериптир. 9 кепен кире турган акча бериптир. Макул дептир, уурдабайм дептир. Казы күнүнөн бир күн казы өлөт. Өлгөндөн кийин ууру барат. 10та болсо зыян кыламбы? 9 берди. Дагы бир капанын пулун капан урасам, 10 сатам, 10та болот деп казып, мүрзөнү көргөнсүңөр, лахаттын оозунан кирпич тизет. Кирпичке жетип мындай тынчтаса, ошол кабырдын ичинде, лахаттын ичинде эки адам сүйлөп атат. Айттым, бул өлүктү го, казыны го көмүп койду. Бул казы менен ким сүйлөп атат экен деди. Экин баягы кирпичтин тешигинен ачып, бир кирпичти алып, секин тешиктен карады. Караса, жаңы казынын бир башында бирөө турат, биринде бирөө ак кийимчен. Бириге бири айтып атат, Мункар Накир экен. Бул казың ушундай такыба экен, эч бир амалыдан таппадык бир. Бирөөдөн пара жегенини, бирөөдөн бир кыянат кылганын таппадык деген экен. Десе, баштагыда айтты, токточу, мен дагы бир текшерип көрөйүнчү деп туруп, баягы башынан аяга чейин жыттаптыр. Жыттап көрүп айтыптыр. Бул казы күндөрдөн бир күн алдына эки жанжал кылган, талашкан киши келгенде, бул ошол оң жагыдагы адамга көбүрөөк карап койгон экен. Көбүрөөк карап койгондо сол жагыдагы адам мунун таанышы болсо керек, мага караганда муну көп карады, өкүмдү шыга чыгарса керек деп ойлогон экен дегенде, кабыр лап этип күйүп кетти. Кабыр күйгөндө баягы уурунун эки көзү көр болгон экен. Ошо эки көзү көр болгон ууру ушул сөздү айткан экен бир аалымга да. Ушундай болду. Мен кабырда ушундай нерсе көрдүм. Ошонун экөөнүн сүйлөгөнүнү, казынын кылган иштерини амал китебинен таппай жыттап таптылар деген экен. Ошон үчүн казы болушлук аябай бир кыйын нерсе. Казы эмес, эки адамга башчы болушлук кыйын. Эки адамга башчы болушлук кыйын. Эгер экөө адамга башчы болуп, бириге көбүрөөк пайда келтирип, бириге көбүрөөк зыян келтирсең, кыяматта жооп бересиң. Казы өзүнүн кол астындагы элдин баардыгынан жооп берет.